Кыргызстанда бир суткада коронавирус 70 адамдан табылып, 2 адам каза болду. Бул тууралуу республикалык штабтан билдирди. Маалыматка ылайык, Бишкекте коронавирус 37 адамдан, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 4, Ош облусунда 4, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 4, Ысык Көл облусунда 11, Жалал-Абад облусунда 4, Баткен облусунда 2 кишиден табылган. Ал эми бир сутка ичинде 92 адам коронавирустан айыгып чыкты. Сутка ичинде COVID-19 илдети Чүй облусунда 1 жана Нарын облусунда 1 адамдын өмүрүн алды. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 85398 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 82098 киши айыгып чыкса, 1439 адам каза болду. Ош шаарында 10-чу классын окуучусун бычак менен сайып өлтүрүүгө шектелген 17 жаштагы өспүрүм кармалды. Бул тууралуу шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Замир Сыдыков билдирди. Эске салсак, 11 февралда Ош шаарында мектептен 17 жаштагы 2 окуучусу бычак жеген айтылган. Алардын бири алган жаракатынан улам көз жумса, экинчиси ооруканага түшкөнү кабарланган. Мурдагы муфтий Максат Ажы Токтомушев сыртка чыкпоо тилкатынын негизинде бошотулду. Бул турасына 1 май райондук сотунун маалымат кызматы кабарлады. Экс муфтийдин баш коргоо чарасын тандоо үчүн ал кечинде сотко алып келинип, түндө саат 1:00 чамасында чечим чыкты. Билдирмеге караганда, башкы прокуратуранын ыкчам издөө иштерин жана тергөөнү көзөмөлдөө боюнча башкармалыгынын прокурорунун өтүнүчүн сот четке каккан. Ага ылайык, Токтомушев сыртка чыкпоо милдетин алды. Эскерте кетсек, 10 февралда УКМК Кыргызстан мусулман дин башкармалыгынын кызматкерлери зыяратчылардан түшкөн акчаны жеке кызыкчылык үчүн пайдаланганын ачыкка чыгарып, мекеменин эсепчисин кармаган. Ал эми Кыргызстандын жаңы муфтии 5 апрелде шайланат. Мындай чечимди Аалымдар кеңеши 11 февралда кезектеги протоколдук жыйында кабыл алды. Ага чейин Жоробай Ажы Шергазиев муфтийдин милдетин аткаруучу болду. Чечим диний мекеменин уставына жараша кабыл алынган. Муфтияттын бухгалтери Жеңишбай Бекеевтин баш коргоо чарасы тандалып 2 айга камалды. Бул турасына 1 май райондук сотунун маалымат кызматынан кабарлады. Соттун чечимине ылайык, ал 20 апрель саат 3:30 чейин Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин тергөө абагында кармалат. Эскерте кетсек, 10 февралда УКМК Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын кызматкерлери зыяратчылардан түшкөн акчаны жеке кызыкчылык үчүн пайдаланганын ачыкка чыгарып, мекеменин эсепчисин кармаган. Атайын кызмат тараткан билдирүүдө муфтияттагылар ишти жаап жашыруу үчүн 100 000 доллар пара сунуштаганы да айтылган. Кылмыш дүйнөсүнүн көрүнүктүү өкүлдөрүнүн бири Дженго Кайманаты менен таанымал Кадырбек Тосонов 2 айга камакка алынды. Бул тууралуу Бишкектин 1 май райондук сотунун маалымат кызматы билдирди. Шектүү ушул жылдын 8 апрелине чейин УКМКнын убактылуу кармоочу жайына камакка алынды деп билдирди соттон. Тосоновко өткөн жылдын ноябрь айында оор кылмышка шектүү деп издөө жарыяланган. Кандай кылмыш экени айтылган эмес. УКМКнын коррупцияга каршы кызматы кадастр мамлекеттик ишканасынын сокулук филиалынын кызматкерлерин кармады. 10 февралда УКМК кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктер реестрине катталган сотко чейинки өндүрүштүн алкагында кадастр ишканасынын сокулук филиалынын директору жана көрсөтүлгөн мекеменин жетектөөчү адиси кармалган. Такталганда директор жетектөөчү адис менен жең ичинен сүйлөшүп алышып, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланышып, кызматтын кызыкчылыгына каршы келген жерди пайдалануу чөйрөсүндөгү мыйзамдарды бузуп, жабык акционердик коомдун директорлорунун бирине жер участогуна жеке менчик укугу жөнүндө мамлекеттик актыны мыйзамсыз даярдашканы аныкталды. Жогоруда аталган адамдардын атайылап жасаган кылмыш иш аракеттеринин натыйжасында мамлекетке 2,2 млн сомдон ашык суммага зыян келтирген деп айтылат маалыматта. Ошондой эле кармалган 2 кишиге карата кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланууну башка фактылары боюнча 11 кылмыш иши тергелип жатат. Кармалгандар убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Башкы прокуратура Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин мурдагы башчысы Абдели Сегизбаевге карата 6 кылмыш иши козголгонун кабарлады. Сегизбаев Жазы кодексинин 320-биренеси кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу менен сотко чейинки башталган териштирүү ишинин алкагында башкы прокуратура тарабынан үстүбүздөгү жылдын 25 январында кармалган. Анын баш коргоо чарасын 1 май райондук соту карап, 2 айга камакка алуу чечимин чыгарган.
Биринчи Марайондук соту бажы кызматтын төрагасынын мурдагы орун басары Раим Матраимовду коррупцияга күнөлүү деп таап 260 миң сом айып салды. Мындай өкүмдү судья Гүлзат Тыйканбаева чыгарды. Ага ылайык Матраимовдун жана анын жакын туугандарынын камакка алынган мал-мүлкү ээлерине кайтарылды. Аны менен катар чет жака чыкпоо боюнча тандалган баш коргоо чарасы күчүн жоготту деп табылды. Эске салсак, Раим Матраимов өткөн жылдын 20 октябрында бажы тармагында коррупция боюнча айыпталып УКМК тарабынан кармалган. Биринчи Марайондук соту баш коргоо чарасын тандап сыртка чыкпоо тууралуу тил каталган болчу. Кийинчерээк ал мамлекетке келтирилген 2 миллиард сомдук зыянды толтурууга макул болгону айтылган. Анын 1,14 миллиардын акчалай, калган 600 миллион сомуна бир соода борбору 9 батирин өткөрүп берген. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров кече 11 февральда коомдук телерадио берүү корпорациясына коомчулук арасында талкууланып жаткан актуалдуу маселелер боюнча маек курду. Мамлекет башчысы өзгөчө мурунку муфтий Максат Ажы Токтомошев, Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучуну дайындоонун айланасында түзүлгөн кырдаал, жаңы баш мыйзамдын долбоорундагы президенттин ыйгарым укуктары, тышкы миграцияга байланыштуу маселелерге жана негизги милдеттер менен биринчи жарылыктардын максаттары тууралуу маселелерге токтолду. Президент Садыр Жапаров жаңы конституцияны кабыл алуу боюнча референдумду жергиликтүү кеңештердин шайлоосу менен бирге тагыраагы 11 апрелде өткөрүүнү сунуштап жатканын КТРКга берген маегинде билдирди. Ал өз сөзүндө учурда Кыргызстан эски баш мыйзам менен жашап жаткандыктан президент менен премьер-министр өзүнө тийиштүү гана тармактарга кадрларды дайындап жатканын билдирди. Жаңы конституцияга дагы 1-2 ай бар. Эгер депутаттар колдоп берсе, референдум жергиликтүү кеңештердин шайлоосу менен бирге 11 апрелде өтөт, деди Жапаров. Эске салсак, буга чейин мамлекет башчы жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоону 11 апрелде өткөрүү боюнча жарлыкка кол койгон. Президент Садыр Жапаров Жусуп Абдрахмановдун туулган күнүнүн 120 жылдыгын белгилөө жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Кыргыз мамлекеттүүлүгүн түзүүгө зор салым кошкон саясий ишмер Жусуп Абдрахмановдун элесин түбөлүккө калтыруу жана анын 120 жылдыгын жогорку улуттук деңгээлде майрамдоо боюнча өкмөткө уюштуруу комитетин түзүү, иш-чараларды өткөрүү үчүн зарыл финансылык каражаттарды бөлүү сунушталган. Кыргызстандын алтын валюталык резерви январь айында 61 миллион долларга кыскарган. Бул тууралуу Улуттук банктын маалыматында айтылат. Улуттук банк сомдун курсун туруктуу кармоо үчүн 28 январда 45,7 миллион доллар саткан. Декабрдын аягында алтын валюта резерви 2 миллиард 808,1 миллион долларды түзгөн. Ал эми январь айынын этегинде бул көлөм 2 миллиард 747 миллионго чейин азайган. Биле кетсек, августтун аягында өлкөнүн алтын валюталык резерви 3 миллиард 71 миллион долларды түзгөн. Рекордтук көрсөткүч катталган. Кийин ал ай сайын азайган. Чет элде иштеген мигранттар 2020 жылы Кыргызстанга жалпы 2 миллиард 377 миллион доллар жөнөттү. Бул тууралуу Улуттук банк кабарлады. Анда берилгендей, бул сумма 2019 жылы которулган каражаттарга салыштырмалуу 29 миллион долларга аздык кылат. Акчанын дээрлик көпчүлүк бөлүгү Орусиядан келет. Андан кийин АКШдан жана башка өлкөлөрдөн жөнөтүлгөн. Кыргызстанга сырттан которулган акчанын көлөмү 2017 жылы 2 миллиард 482 миллион долларды, 2018 жылы 2 миллиард 685 миллион долларды жана 2019 жылы 2 миллиард 406 миллион долларды түзгөн. Бүгүн түшкү саат 13:30 чамасында Ош шаарында 2 мектеп окуучусу бычакталды. Тасмада көрүнүп тургандай алар сабактан чыгып бейкапар үйүнө бара жатышкан. Алган жаратынан улам Ош облустар аралык клиникалык ооруканасына келип түшкөн. Дароо жандандыруу бөлүмүнө алынып, операция жасалган. Тилекке каршы бир окуучу көп кан жоготкондуктан операцияга жетпей каза болгон. Ички органдарына сайылган, ал бейтап тилекке каршы операция учурунда каза болуп калды. Аны моргко жөнөтүлдү. Экспертиза жасаш үчүн. Экинчи бейтап операция ийгиликтүү жасалды. Өпкөгө пычак сайылган. Операция болуп азыр реанимацияда жаткан бейтаптын көкүрөк тушуна эки жерине сайылган. Ал эми каза болгон баланыкы ич көңдөйүнө сайылган, бир эле жерине сайылган. Ички кан тамырларды общий подвздошная артерия, нижний полый вена деген тамырлар бар, чоң кан тамырлар. Ошолорду толук повреждение болуп кеткен.
предварительный алдын алу ошол өлгөндүгүн себеби көп кан жоготуудан каза болду десек болот. Өспүрүмдөр Ош шаарындагы Нариман атындагы мектеп гимназиясынын 10 классынын окуучулары. Үрөй учурган окуя сабак бүткөндөн кийин мектептен сыртта катталган. Болжолдуу маалыматтар боюнча балдарды бычактаган белгисиз 3 жаран аларга жанаша бараткан классташ кызына тийишкен. Ал ортодо чыр чыгып шектүү өспүрүмдөргө кол салган. Мектепте сабактан кийин мектептен чыгып келип үйүнө жетейин дегенде классташтар менен келеткан. Анан кийин бир мурдакы окуган классташ бала жол болуп калат. Аны менен сүйлөшүп турса эле, булардын эми классташ кыздары чогуу келеаткан да, ал бир кызына тийишет жат балдар. Тийишкенден кийин аскар берет кетет да, анын жаман сөздөр менен барып булар сен эмне антип атасың десе эле четке сүйдүрүп чыгып эле жаксайып коет да. Өкөнөттөн мына камила пайыл каза болуп калды, берки мындай чийип кетиптир. Балдар мектептен жаңы гана чыгып мына ушул көп кабаттуу үйлөрдү аралап өткөн айланма жолдон чыгып бара жатышкан. Ал эми күбөлөрдүн айтымында ушул жолдун башында бычакталып жарадар бала бир 10 кадам менен мына ушул жерге чейин жетип келип жана ушул жерге келгенде жыгылып түшкөн. Азыр бул жерде ошол биринчи жардам көрсөтүлгөндөгү калдыктар жана кандын гана изи калган. Шаардык милициянын ыкчам тергөө тобу окуя катталган жерде иш алып барууда. Каза болгон окуучуга карата соттук медициналык экспертиза дайындалды. Кылмыш иши катталган жолдо видео байкоо камерасы болуп тасмага тартылып калган. Бизге саат 2:14 кабар келип, анда бул оорукананын реанимация бөлүмүнө бычакталып, оор абалда 2 жаш өспүрүмүн келгендиги тууралуу кабар берген. Окуя боюнча иликтөө учурунда Ош шаарындагы Масалиев көчөсүндө мурунку Арепак магазин аркасында ушул балдар бычакталып алынып келгендиги маалым болду. Бүгүнкү күндө абал өтө оор болгондуктан бир бала операциядан тилекке каршы чыкпай калды. Ал Байыл аттуу 2004 жылы туулган бала. Ал эми экинчи балага дагы операция салды, абалы оор. Жаракат алган балдардын экөө тең 17 жаштагылар. Учурда милиция кызматы күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Оперативдүү иликтөөнүн жыйынтыгында кечке жуук шектүүлөрдүн 3 тең кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.